Бул жигиттин аты Жыргалбек, биз муну Жома деп коебуз. Өзү аябай акылдуу, жөнөкөй, бирок мунун бир кемчилиги бар. Бул 2-3 жыл мурун башынан удар жеп, унутчак болуп калган. Бул башын тырнаганда баарын унутуп калат. Эмнеге кетип атты элем? Үйгө эле кете берейинчи. Үйүм каякта эле? Бирок бир жакшы жери, бизди эч эле эсинен чыгарбайт. Ал эми бул жигиттин аты Оомат, Ома деп коебуз. Аябай эле күчтүү жигит, бирок нерви да ошого жараша жука. Кандай? Кандайча? Каердесиң эре? Эй! Эй! Энең ургандар, эй! Жомага чыгасыз, жомага. Ал эми бул жигитти өзгөчө тааныштыруу керек. Бул жигиттин аты Сыймык, Симон деп коебуз. Аябай шарик, болбогон нерселерди айтууну жакшы көрөт. Самсунгпу? Укам, сага 11 кылып берем телефонуңду. Азыр кылып бере аласызбы? Ооба, укам. Сага 3 саат ичинде кылып берем. Телефонуңду берип турсаң мага. Ооба. 3 сааттын ичинде кылып, эркекче. Ооба, 3 сааттын ичинде кылып берем. Мен мага ишенесиң сен? Мага ишенесиң, мен таанышып турабы. Мага ишен, ука, сага 3 саат 11 кылып берем. Кодуңду айтсаң сага. Кодуңду айтсаң. Болду, баары сизге ишенсем болот да? Ооба, укам. Болду анда, братан. Жылчы. Кандай, э? Кандай мен iPhone 11? Сеники Redmi болчу го. Өзүң iPhone 11 кылып берем деп эдиңби? А, ооба. Кетип апам чалат. 1 мүнөт, а? Давай. Апа. А. Чындап эле апасы чалдыбы? Ал менин телефонум болчу. Эки братска келип алып, мен Samsung 11 кылып берем дедиң эле го дейт. Кантип? Анан экөө эки жакка урсам түшүп калды деп кой. Ооба. 1 саат өзүнө келтире албадым. 1 саат больницага бардым. Сенби? Күлкүң келтирбечи. Дагы эмне болду анан? Болдубу? Экөө чачып калдың. Бүттү. 1 саат больницага. Сен чыккан. Сен алып келдиң беле? Ооба, мен алып келгем, мынага берген мен. Сен сага бердиң эле го? А? Кандай семечка? Чөнтөгүн карачы. Эмне экен? Өзүңөр билесиңер го. Кажат, унутуп кала берет, унутуп кала берет. Буга көңүл бур бала. Короче, жигиттер, азыр понт. Симон качакейим жок, Жома жөн эле жаныбызда жүр, урганы нур. Түшүндүңбү? Өзүчө балдар. Урушкан болбойт да. Илгери тарыхта делечи. Чоң ата боло бербечи болду эми. Чоң ата боло бербечи. Азыр понт, бул сенин понтуң, менин понтум, анан Симондун понту. Жок, угуп турсаң, бул тарыхты айтасың го сен. Сен унчукпай эле койчу, сен дайым качасың сен. Сен качпа, түшүндүңбү? Мен качан качтым? Качан качтым? 100 понттун любойунан качкансың сен. Сен эсиңде жок, э? Жиндилерге. Мен го майли эстебейм, но билет да. Айтчы. Азыр понт, жигиттер. Ким качкан ошо 3 тамга, Жома, унутуп койгон эми. Болду. 3 тамганын көп түрү бар. Мисалы, болду. Азыр понт, азыр мушташабыз. Урган урабыз, түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Түшүндүм. Качып. Качат кезин. Досум, сен нервтенбе. Нервтенген ден соолукка зыян. Не только ден соолукка. Эй, балдар, балдар. Короче, жигиттер. Ушуларбы? Кодопаштар, өзүм эле буларды. Унутуп калба, досум, мейли. Сенби главары? Биз Биздин понт бул, түшүндүңбү? Урганды Мушташабыз. Урганды урам, тепкенди тебем. А урбасам, мен дагы урбайм. Ома! Э, ома, баштай бер, жүр. Э, жом! Дагы жома. Эмне кылып келесиң? Ами? Омабы? Э, балдар, эмне кылып атасыңар, э? Э, жома! Мушташып атабыз биз. Э, токтосоң, токтосоң, токтосоң. Эмне болуп кетти? Э, экөөң эле калып турдум, мен туруп алайынчы. Урушпасаңар, э. Ойнонан тийип калсам, эмне болот? Э? Ата энем кайгырат. Сага ошол керекпи? Ойлосоң сен. Ата энем кайгырат, ыйлайт. Э, жома! Туурабы, брат, андай нерсенин эч кимге кереги жок да. Бул негизи илгерки кыргыздарда да болгон эмес да, бири бири менен, кыргыз кыргыз менен урушкан, туурабы? Сен мышка чагасыңбы? Кел. Болбойт да негизи ошондойчу. Берешен болушубуз керек бири бирибизге, сый урмат болуш керек ортодочу. Жома! Э, жома, мен сен суранбадым беле? А? Сыймыкко мейли, сыймыкчы. Бирок сен кантип урбай элең, мен сага ур дегенди ур дедим го. Бирок ома. Э, бетиң страшно уруп кетти да бирок, а. Э, жок, кое турсаңар. Өзү эмне болду бетиңерге? Э, ома. Э, Симон, эмне болду бетиңерге? Билбейм, мен да эсимде жок. Э, жөн айтсаң, шылдыңдабай. Эмне болду? Эмне болду эле, таяк жедик да, таяк жедик. Кимден? Симон.